Кыргыз Республикасынын президенти, урматтуу Садыр Нуркожоевич Жапаровдун колдоосу менен акыркы жылдары спорттук инфраструктураны өнүктүрүү, жаңы спорт объектилерин куруу жана жаш спортчулар үчүн шарттарды жакшыртуу багытында көптөгөн иштер жүргүзүлүүдө. Бүгүнкү оюндар ошол мамлекеттик саясаттын уланысы болуп, келечектеги чемпиондордун өсүп чыгышына, достуктун жана ынтымактын бекемделишине кызмат кылат деп ишенем. Бул мелдештер күч сынашуунун гана эмес, достуктун, ынтымактын жана өз ара тажрыйба алмашуунун аянтчасы болуп саналат десем, жаңылышпайм. Эң биринчиден, бул оюндарда күчтүүлөр жеңсин. Эң башкысы, жаракаттан сырткары, бөлөбүздөн сырткары өтсүн. Ушундай мамлекетибизде спорттук иш чаралар көп болгону келечектеги улуттун денинин сак экенинен кабар берет.